Көздүн жоосун алган бийчилер көрүүчүлөрдү фантастикалык образдар менен таң калдырды. Мунун баары Алла Духованын белгилүү Тодес шоу балетинде көрсөтүлдү. Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда шаардыктар үчүн хореографиянын кереметтери тартууланып, көрүүчүлөр суктануу менен кол чаап жатышты. Дарит много радости. Биздин шоу балет көрүүчүлөргө кубаныч гана тартуулайт. Көрүүчүлөр ар бир номерден энергия гана алышат. Ал энергия бир жумага чейин жетип, маанайын көтөрүп жүрөт. Бизде ар түрдүү номерлер, жанрлар жана заманбап хореографияны бирден менен көрүп отура тургандай кылып даярдаганбыз. Булардын баарына күү болгондор айталышат. Жогорку деңгээлдеги хореография, заманбап жарыктар жана 3D декорациясы көрүүчүлөрдүн жеткиликтүү эс алуусуна ылайыкталып жасалган. Бардык курактагы адамдардын табитине жараша спектакль тартууланып, келгендердин мактоосуна арзыды. Тодести өтө жакшы көрөмүн. Сөз жок, алардын таланттарын сөз менен жеткире албайсың. Азаматтар, сонун болду. Мен жогорку деңгээлде рахат алдым. Чоң рахмат концерт үчүн. Очень впечатлить. Баары жакты, абдан таасирдүү, жогорку деңгээлдеги жарык, эмоциялар сонун болду. Жөн эле көрүп отурган адам болгон жок. Залдын баарынын маанайы көтөрүлүп, сахнаны берилип карап отурушту. Тодес шоу балети мамлекет тараптан чакырылган. Эми улуттук филармониянын базасында классикалык балет жана заманбап бийдин элементтери менен 40 бийчиден турган балет группасы түзүлөт. Бул боюнча тиешелүү иш аракеттер бир нече жума мурун башталган. Учурда 200 жакын жаран кайрылган. Баягы заман бир жерде турбайт экен. Биз улуттук бийлерибизди, элдик бийлерибизди, ал эми классикалык балет боюнча дагы иштер алып барабыз. Анан жаштар үчүн азыркы заманда ушундай бий тобу керек деп профессионалдуу бий тобун түзгөн жатабыз да. Эртеңден баштап ушул Чолпонбек Базарбаев атындагы ошол окуу жайында тандоо туру эртеңден баштап башталат. Мындайча айтканда бизде дагы ушундай бий болот. Ал эми Алла Духова менен макулдашылган, алар өздөрү ушул бизге келип бийлерди коюп, биргеликте Алла Духова өзү мындай ошол топту тандап алат. Тандап алып ушу эки ушу топтун достулугун биргеликте ушундай болгон заманбап бизде дагы топ түзүлөт. Замандын талабына ылайык эми балдар кыздар үчүн элдик эстрада, заманбап джаз, көркөм гимнастика, хип-хоп, брейк-данс сыяктуу заманбап бийлер үйрөтүлө баштайт. Келечекте бий жанрларынын ар кандай түрлөрүн камтыган уникалдуу группа Борбор калаанын көрүүчүлөрүнө гана өнөрлөрүн тартуулабастан чет мамлекеттерге да гастролдук сапарларга чыгып турушат. Сайрагүл Полотова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.